Татарстандын борбору Казан шаарында эртең менен таңында 4:30да ушу мага бир ыр келди да. Анан жаздым кагазга ошону. «Кыргыздар» деген ыр. Каалаганда калкып көккө чыга алган, карт дүйнөнү карап жүргөн мунардан кайран кыргыз бүркүт эле бир кезде катылгандын калайманын чыгарган. Көккө тарткан көкүрөгү буйугуп, көк деңизден чет деңизге уюлгуп, бороон болуп турган кайран кыргызым бу дүйнөгө батып батпай удургуп, сынган бутту канжыгага байланып, сыр билгизбей сыр найзаны карманып, атасынан калган кара жер үчүн ааламды да кетер эле айланып. Ал жашоого эмне келгенин билчү эле, ата журтун жандан артык сүйчү эле. Көр дүйнөнү садага чаап, көңүлгө көкүрөгүн көкөлөтүп жүрчү эле. Келди заман, кең дүйнөнү тарткан, келгин куштар баарын ээлеп алышкан, башталганан жем талашкан тирилик, башсыз жыргап, ашсыз калып даанышман. Тоо бүркүтү тоокканага камалып, көздөн учуп улуу тоонун шамалы, көз мокогон, канаттары уктаган, көрбөй калды тоолорду да талааны. Нечен кылым тоокканада кысылып, бүркүтүңдүн тукуму да бузулуп, көк тогойчу көчөнүн чет жагына көргөн жан жок ал байкушту учуруп. Тоокканада тоок болуп калыш бат, тоок бүркүттүн эртеңкиси табышмак. Улуулугу качып барат денеден, унутулган уламыштай алыстап. Ал унуткан көк мелжиген мекенин, ал унуткан каалаганга жетерин, ал унуткан Теңир берген бийигин, ал унуткан улуу доорун кечээги. Көккө тарткан көөнө үмүтү үзүлбөй, көкүрөгү көр дүйнөнү түшүнбөй, көтөрүлдү ал бир күнү асманга, көзү менен көрө калган түшүндө. Ушул түшүн өңгайлантчы жараткан, келсин мезгил кең кыргызга таң аткан, бир бүркүттү көрүп өлсөм арман жок, бийигине кайтып кетип бараткан. Бир бүркүттү көрүп өлсөм арман жок, бийигине кайтып.